Бишкек шаарынын башчысы Азиз Сурахматов парламенттик шайлоого катышуу үчүн мэрлик кызматтан кетти. Бул тууралуу ал бүгүн мэрияда өткөн басма сөз жыйынында жарыялады. Анын ордуна кала мэринин милдетин аткаруучу болуп жаңы дайындалган биринчи вице-мэр Нариман Түлеев келди. Сурахматов кызматка келген 2 жыл аралыгында бир топ иштер жасалганын, аларды Түлеев татыктуу улантып кетерине ишенерин айтты. Также мы с Нариманом Ташболотовичем работали. Нариман Ташболотович менен жогорку кеңеште бир фракциянын депутаты зөңгүлөш болгонбуз. Соңку 4 күндөн бери мен аны менен сүйлөшүү жүргүзүп, биринчи орун басарлыкка чакырып жаттым. Ал көпкө макул болгон жок. Бүгүн гана макул болду. 1-2 жума ичинде парламенттик шайлоого даярдык башталат. Мен шайлоого катышууну пландап жатам. Я вчера 12 часов ночи его говорил. Сурахматов Бишкек шаарын 2018 жылдан бери башкарды. Ал мэр болуп иштеген кезинде 100 гектар жер мамлекетке кайтарылып, скверлер, парктар көбөйгөн жана жолдор салынып оңдолгон. Ал эми жаңы кызматка киришкен Нариман Түлеев алгач Борбор калаанын экономикасын өнүктүрүп, жол тыгынын азайтуу боюнча иштер жүргүзүлөрүн билдирди. Бул биринчи буга эң кыйынчылык бул каражат керек. Каражат болсо баары болот. Эми ошо боюнча иштейбиз. Жана маршруткалар боюнча эми аны боюнча иштеп чыгабыз. Көрөбүз, эми билесиңер, маршруткада боюнча керек болсо бул жерде бүт эле тиги лоббировать эткен көр кеңештин депутаттары, бул жерде эле чоңдор мисалычы, биз кезекте 1800 маршрутканы алып салганбыз. Эмне деген ызычу менен, эмне деген тыйкыр көкүрк менен. Мен ойлойм, акырын-акырын менен муну порядкага келтиребиз. Нариман Түлеев 2018 жылдан 2010 жылга чейин Бишкек шаарынын мэри болгон. Ал башкарган жылдары Борбор калаанын жолдору оңдолуп, жашылдандыруу боюнча бир топ иштер жүргөн. Бирок Түлеев Бишкектин мэри болуп турганда Кытайдан автобус жана таштанды тазалоочу унаа сатып келүүдө кызмат абалынан кыянаттык менен пайдаланган деген айып менен сот аны 11 жылга эркинен ажыраткан. 2016 жылы мамлекетке келтирилген зыянды төлөп мөөнөтүнөн мурда бошотулган. Мындан сырткары Түлеевдин бир топ мүлкү конфискацияланган. Саясат талдоочу Айданбек Ахматов Нариман Түлеев мэр болуп иштеген жылдарда жакшы менеджер катары өзүн көрсөтө алганын айтат. 2010 жылдагы төңкөрүштөн кийин бул Атамбаев менен жеке кандайдыр бир эсептери болуп, ошонун айынан бул түрмөгө отуруп калды. Абакка отурду, көп жылдарга кесилди, мүлктөрү дагы мамлекетке алынды. Эми азыр кайрадан бул мэрдин милдетин аткаруучу болуп келатат. Мүмкүн Нариман Түлеев өзүнүн ошол 2010 жылга чейинки көрсөткөн мындай эффективдүү менеджмент катары, өзүнүн менеджер катары көрсөткөн ошол талантын дагы көрсөтүп, мүмкүн азыркы бийлик ошону эстеп муну пайдаланууну көздөп жатат деп ойлойм да. Кыргызстанда парламенттик шайлоо 4 октябрда өтүп, анын жыйынтыгы нааразычылык акциялардан кийин жокко чыгарылган. Шайлоодон кийинки саясий кризис бийликтин алмашуусуна алып келди. Азыркы маалда бардык мамлекеттик мекемелерде кадрдык өзгөрүүлөр болууда. Айтолкун Анапияева, Кудрат Ташмурзаев, 5-канал.